Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Бүгүн унаа базарга, туугандар, ушул Матиз 3 үлгүсүндөгү автоунаа сатыкка чыгарылыптыр, срочно сатылат. Бүгүн 27 декабрь 2020 жыл, апта күнгө жекшемби, авторынок Рио. Унаа тууралуу толук маалымат: пробег 201 миң километр, жылы 2008, объем 0,8, газ, бензин, европеец. Баасы, туугандар, доллар менен 2950 доллар, ал эми сомго 241 миң сом. 0500 00 14 02. Болор баасы канча? Канча кеми бар? Болор баасы 230 миң сом, туугандар. Салон тартып көрсөтөлү. Полный электропакет. Мынакей, салон дагы таза. Срочно сатылат, туугандар, андыктан айтылган номерге, телефон номерлерге байланышыңыздар. Багажды ачып бересиңби? Багажды дагы тартып көрсөтөлү, туугандар. Бул унаа тууралуу толук көрсөтөлү. Каякта жүргөн Матиз? Бишкектен чыкканбыз. Бишкекте эле жүрүптүр, туугандар. Андыктан айтылган телефон номерлерге байланышыңыздар.